31 майда кыргызстандыктар Манас аэропортунда ишкер айым 5 баланын энеси альпинист Рыскүл Акимжанованы тосуп алышты. Рыскүл Акимжанова 27 майда Эверестке чыгып, кыргыз желегин дүйнөгө даңазалаган. 27 май эртеменки саат 7 дүйнөнүн эң бийик чокусу Эвересттен кыргыз элиме салам жолдойм. Дүйнөнүн эң бийик чокусуна чыккан Рыскүл айымдын алгачкы сезимдерин сиз медиа каптан көрөсүз. Менин атым Элвира Султанмурат кызы. Биз менен калыңыз. Элдин кызматында болуп, элдин ажаатын ачып, элге жакшылык алып келип жүрө бериңиздер. Бүгүнкү биздин Рыскүл айымдын багыткан Эверести жалпы үй бүлөңүздөрдүн багыткан Эверести деп билебиз. Жашасын жаркыраган, баркыраган бул үй бүлө бар болуңуздар. Таазим этебиз. Кыйынды багар улуттур, ошо кыргызды даңктап тоо чыккан биздин Рыскүл эжең улуктур. Бирок улук эжем артында мындан Эмил байкем туруптур. Эжеби салай куунун бир кызы, Алатоонун тың кызы. Эверестке чыкканда кечендеп жанды жылдызы. Ал эмиң тосуп турат бул жерде тоодой бийик кыргызы. Ар бир сөзүнө өргө кошулам, ар дайым бийик болсо келечектин алдындагы турмушу. Кас катармына тизилип карачы сонун уул кызы. Кайрылып үйүн кайрадан көрүп турган эжекем. Эвересттин кыл чоку жеңип турган эжекем. Эл журтунан кеченден берип турган эжекем. Аялзаттан чыгалган анық экен шерекен. Өзүңүздү болотко өйдөдөганы кейсим алчынында. Энелерге тегесем ар дайым ашып кашсын дейт. Алатоо жерде берекең эл ичинден эжекем. Ар дайым болгон себесен сиздей болгон асылды сүрөп турган алдыга. Эмил байкем берекен экөөнү мында карасак, эчеңге айтсак жарашат. Кыргыз үчүн дагы да кыйлаң эмгек жаратат. Азыр аялдарды кордоп жаткан маалда аялын колдоп туруп Эверестке чыгарган Эмил агамдын эмгегине таң калам, кемдигине таң калам, шерилигине таң калам. Өзүң көргөн карачы өнөр менен айланам. Буйрусаң оон эжеке, сиз өзүңдүн эле дейсизби? Алдыга кадам таштадың, кыргыздын кандай экенин кылымга кыйыл кылып таанытып эжен таштадың. Буйруса өлмөңүз, эжең өлмөңүз, жамандыкты кылып өлмөңүз, жашоодо дайым ушинтип алдыны көздөй өлмөңүз. Анан дагы айтарым, эмгегиңиз дагы да улана берсин деп тилейм. Рыскүл келет экен деп самолеттун канатын албай карап күттүк да, кандай болуп кокуй деп Инстаграмдан карачы талбай карап күттүк да, арып турган эмгегиң кандай болот экен деп андай карап күттүк да, өзүңүздүн эжеке аябай сонун сүйдүк да, бар болуңуз эжеке, шаң болуңуз эжеке. Кыскасы сөздүн айтканда акындар айтат өзүңө, ак тилек сөздүн тазасын. Рыскүл эжең эмгеги менен келгенде журтуң эминеге капасың. Кыскасы сөздүн айтканда Рыскүл түбөлүк жашар дегенде алакан колчу ар дайым эсен аман жашасын. Биздин түпкөлөргө рахмат Садыр Турдубек уулу, Мухаммед Султанов бар болгон жигиттер. Рыскүл айым, сиз өзүңүз түзгөн тоого кеттик деген группа бар. Атайын биздин жаштарды тоого чыгууга үндөп, бекем ден соолукта жашаганга үндөгөн мына ушул топ дагы ушул күндө аябай күтүшкөн. Эң башкысы топту түзгөнгө жараша бардыгында лидер жана үлгү болуп Рыскүл айым Эверестти багындырып келди. Дагы бир жолу бали. Эмесе тоого кеттиктин группасы келгиле.
Рыскүл эже, сиз ушул Эверестке багыт алгандан бери бир нерсени дуйдум да. Бул сиздин ичиңиздеги руханий тынчтык, бийиктик, ошону баардыгы бизге жарык болуп чачылды. Сиздин ошо адамдарга жарык чача билгениңиз бул эң бийик чокку деп эсептейм. Сиздин ар бир кадамыңызды карап аттык, толкунданып, биринчи чыкканыңызда дагы ушунчалык көзгө жаш алып карадык. Анан экинчи чыкканыңызда сыймыктуу ушул биздин кыргыздын кызыбыз, биз сизге артыңызда ушундай тоону сүйгөн адам катары сизге ушунчалык ичимден жан дилимден ыраазычылык айтат элем, жалпы баарыбыздын атыбыздан. Бүтүндөй Кыргыздан сизди чыдамсыз менен күтүп аттым. Күн сайын сиздин сторисиңизди карап аттык. Аман эсен келишиңиз менен, үй бүлөңүз менен аман болуңуз. Сиз дагы мындан да чоң ийгиликтерге жетишиңизге биз чын дилибизден кошулабыз жана бизге үмүт бердиңер да. Асыркы сөздү биз Рыскүл Акимжанова өзү баса белгилеп жазгандай, Рыскүл Акимжанованын байына, балдарынын атасына, элибиздин үлгүлүү, элибиздин үдүн элге жеткирүүчү өкүлүнө сөз берели. Рыскүл Акимжанованын Эверестке чыккандагы эмгеги сиздики. Дүйнөнүн эң чокусу, бийик чокусу Эверестке чыгып, Кыргызстандын желегин желбиретип, Кыргыз деген эли бар, Кыргыз деген жели бар, Кыргыздын кыздары кыйын дегенди бүткүл дүйнө жүзүнө көрсөтүп келди. Ушул барып түшкөнгө чейин сиздер дагы мага чалып атсаңыздар, жазып аттыңыздар, тааныганыңыздар, ушул каалоо жакшылык айтып аттыңыздар, ушу баарыңыздар дем берип, күч берип, биздин істеген кызыңыздар Рыскүл ушул аман эсен келип, мына сиздер алдыңызга келди. Биз аябай кубанычтабыз. Мен ойлойм, бул ийгилиги жалпы кыргыз элинин ийгилиги, баарыбыз кубанычы, кыргыз элинин кубанычы. Кыргыздын кыздары ушундай кыйын болуп, ар дайым бийиктерди багынтып, кыргыз айылдары өзүнүн ушундай кыйындыгын эл жүзүндө, жер жүзүндө далилдеп көргөп жүрө берсин. Баарыңыздан сагыңызда бар, чоң рахмат. Ушундай жакшылыктар кыргыз элинде, сиздерде, үйлөрүңүздө ар дайым боло берсин. Сиздерге терең ушул менин үйлөрүм атынан терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат сиздерге. Эң биринчи ушул Көө Таш айылынын аксакалдары, менин абаларым, менин эжелерим бардыгыңыздар отурасыздар. Менин ушул дүйнө жүзүндөгү эң бийик тоого болгон сапарым ушул Көө Таштан башталат. Ушул Көө Таштын абасынан башталат. Көө Таштын баягы элдин башындагы суу деп коет. Ошол суудан, ошол булактан башталат. Мына ушул сиздердин демиңиздерден башталат, сиздердин колдооңуздардан башталат. Көө Таш айылына, Көө Таш айылынан келген азыр ушул жерде турган аксакалдарга, абаларга, бардыгыңыздарга чоң рахмат. Сиздердин колдооңуз мени бийик тоого чыгарды. Тоспой, колдоо, жакшы сөзүн айтып, кандайдыр бир маселелер болсо, бизнестеби же үй бүлөдөгү кандайдыр бир маселелер болуп калса, мен ал маселелерди чечип турам, сен көздөгөн максатыңа жете бер деп баардык жактан мени колдоп турган ушул байыма мен абдан ыраазымын. Жеңилүүгө жеңиштикти белеттей, көк тиреген мейкиндикти багындырды. Кыргыздын кыйын кызы Эвересттей. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз, сыйлайбыз. Сиздин Эверестке таштаган ар бир кадамыңызда биз Байелим компаниясынын жамааты ушунчалык колдоп, толкунданып, сүрдөп турдук. Сизге ишенгенбиз. Siz жеңдиңиz Кыргыздын изи Эверестте жана Кыргыздын желеги Эверестте. Байелим компаниясы Рыскүл, аман эсен Кыргызстанга келишиңиз менен биз баарыбыз сүйүнүп күттүк сизди. Кандай сезимде болтасыз?
Абдан ар түрдүү сезим, мен күтпөгөн нерселер болуп атат. Мен чындыгында мынчалык чоң масштабта мени күтүп алат деп ойлогон эмесмин. Ошондуктан баягы бир тараптан шок, бир тараптан сүйүнүч, бир тараптан ушунчалык эргүү келип, ушундай сонун. Эвересттин чокусундай көргөнүңүздө, жеткендеги сезимиңизди бөлүшсөңүз, кандай сезимде болдуңуз? Баягы түнү менен бийиктикке, мындай тик бийиктикке бастык. Анан таңгамал ошол степ Хиллари деп коет, ступень Хиллари деп коет. Ошол ступеньге жеткенде ал аябай оор экен. Ошол ступенден дагы чыгып, баягы өлүктөрдү көрүп, ошолордун баарын чыккандан кийин жакындай баштаганда ошондо анан мага баягы келди да, сезим келип, чындап эле ушул жерге жеттим деп, анан ошондон баштап баргычаңы ыйлап бардым. Баягы мындай баф кийип алган, ал бафым таптакыр суу болуп, беттерим бүт баары суу болуп, тоңуп, ушундай мындай бир жактан кыйналып жеткенге, анан бир жактан баягы экинчи жолу чыгып баардык сезимдер чыкты да ошол жерде. Анан мени шерпаларым аябай таң калып, эмнеге ыйлап атасың дейт. Бирок ошол баргандан келгенге чейин, түшкөнгө чейин ыйлап барып келдим да. Эверестке чыгуу менен эмнени далилдегиңиз келди, максатыңыз эмне эле? Мен эч нерсени далилдегим келген эмес. Эч кимге эч нерсени, кандайдыр бир орун же кандайдыр бир рекорд же кандайдыр бир нерсе кылгым келген эмес. Былтыр ошо Эвересттин базасына трекинг менен барганбыз. Ошондо Эверестти сүйүп калганмын, мындайча айтканда. Анан ошо мен кайтара келем деп, ошондон баштап бир жылдын ичинде күнү түнү эч бир күндү калтырбай тренировка кылып жүрүп, анан бардым да. Мен өзүм үчүн бардым. Ооба, сиздин ошол Фейсбукта жазганыңызды мындай окуп, таасирленип, бул өзүңүзгө таштаган чакырыктай сезилди да. Бул ошондой болдубу? Ошондой болду. Мен баягы Эверестке чыгыш үчүн эмне кылыш керек деген бардыгын изилдедим да. Анан ошонун бардыгын мен кайтара, ошонун бардыгын мен кыла аламбы деген дагы. Анан ошону кылып көрсөм кандай болот? Бунун бардыгы финансылык тараптан, моралдык тараптан, эмоционалдык, психологиялык, физикалык тараптан бардыгы баягы тобокелчилик да. Ошол тобокелчиликтин бардыгына бардым. Бир эмес эки жолу. Баягы компаниянын өкүлдөрү дагы абдан мени чыкпа деп мындай уговаривать этишти, бирок мен ага болбостон ошо бир жуманын ичинде эки жолу штурм кылдым. Сиздин физикалык даярдыгыңыз, сиз айттыңыз, бир жылга жакын даярдандым, тоого чыгып депчи. Бул эми мындай альпинисттер узак убакыт даярданып турбайбы? Анан ар кандай разряддарды алып чыгышат экен. Сиз абдан тез чыктыңыз да тоогочу. Бул эмне менен байланыштуу? Мен өзүм негизи мурдатан эле спорт менен машыгам, залдарга барып, ушу мына чоң балам 22 чыкты, ушул 22 жылдан бери эле машыгам да. Анан мен разряд алганга жетишкен жокмун. Разряд ала турган техникалык тоолорго бардыгына чыктым. Бирок мен баягы разрядты күтпөстөн мен үчүн абдан убакыт тыгыз болгондуктан мен коммерциялык баягы гидтерди жалдап эле, ошол мен өзүм техникалык тараптан үйрөнүш үчүн ошол жактарга чыктым. Бирок менин аркамда ошо техникалык тоолор бар. Өлүм менен өмүрдүн ортосунда тобокелчилик абдан чоң Эверест чокусуна келгенде кайсы учурда сиз ошону мындай бир тобокелчилик сездиңиз? Абдан көп эле жерде. Анткени бара жатып кээде уктап кетесиң да. Анан ошол уктап кеткенден ары эле чындап уктап каласың, баягы өлүп каласың деген сыяктуу да. Анан ошол маалдарда мисалы кетип атып уктап кеткениңди сезбей каласың, шерпалар дайыма мындай неметип турушат, проверять этишип турушат, ойготуп турушат. Андай убакыттар көп эле болду мен уктап кеткен убакыттар. Сиз менен азыр кыргыз эли баары сыймыктанып атат. Азыр максат коюп, деги эле өзүнө балким өз күчүнө ишенбей аткан, өзүнө чакырык таштаганга мындай
мындай кооптонуп коркуп жаткан кыздарга эмне деп айтат элеңиз? Эч нерседен коркпогула жана эч кимге ишенбегиле. Только өзүңөргө ишенгиле. Мен мисалы ушул баштаганда элдин баары айтышкан сен чыга албайсың деп. Элдин баардыгы айтышкан. Бирок мен эч кимсине эмес, мен өзүмө ишендим. Ошондуктан өзүңөр ишенсеңер, өзүңөрдүн духуңар, өзүңөрдүн ары жактагы колдоочуңар максатыңарга жеткенге аракет жардам берет. Мен ушул Эверестке чыгуу кыялым бар, ушул максатымды алдыда ишке ашырам деп айтканында кандай кабыл алдыңыз? Анан Эверестке чыкканда ошол сиздин сезимдериңиз кандай болду? Биринчиден Рыскүл 1 жыл болгон, тоолорго чыгып, арган бийикте тоолорго Ленин чокусуна чыккан, бир аз жетпей калган абага бурулуп. Анан даярданып жүргөн. Эвересттин биринчи базасына биз да барганбыз, былтыр барып келгем. Анан тоонун өзүнүн касиети бар да. Тоого чыкканда адамдар тоо чакыра берет. Кайра бийикке чыккысы келе берет. Биз экинчиден техникалык жактан Рыскүл даяр болчу. Айылдык кыз, мен өз нерсе болгонун билем, жакшы болчу. Анан үчүнчүдөн аял киши бир нерсе унутулганда тыюу салып токтотуп койгон болбойт. Эгер шарт болуп турса. Мен балдарым чоңуп калды, бизде шарт бар. Анан өзүм ушул өзүм тулуп атса, Эверестке чыгам деп атса, анан кантип колдобойн деп өзүм чечим алып, чечим чыгарып, мен колдоп, макул деп, мен колдоо көргөздүм, дем бердим. Баары эле Эверестке чыгыш оңой эмес. Бул биринчиден ден соолук керек, эң ден соолук керек. Экинчиден адамга неме керек? Ички дух да, дем керек. Үчүнчү обязательно каражат керек. Үчөө тең болбосо сөз чыкпай калат. Анан тоо келчи, аябай тоо экен. Бул өлүм менен өмүрдүн эле ортосунда. Анан өзү чыгам деп атканда кыргыздын желегин көтөрсүн, кыргыздар да дүйнө жүзүнө тааныталы деген жакшы ниетте, жакшы тилектен албетте ишимен аябай кыйналдым, кандай болот деп жоопкерчиликти өзүм алдым, балдарыма, туугандарыма алдым да. Анан ишенгем мен чыгарым.